Союздун тараганына 30 жыл болуп атат. Ошол мезгилде Союздан мезгилинде билим алып, тарбия алып, жогорку окуу жайларды бүтүп, 30 жашта болуп турган азаматтар 60-ка чыкты. Союз тарагандан кийинки туулган балдар 30-га чыкты. Асман менен жерде айырмасы бар. Баалуулуктар өзгөрдү. Башта кызмат кылуу деген сөз аябай бийик. Эл адамы, элдин уулу, элдин кызы, элдин сыймыгы деген сыяктуулар өтө кол жеткис бийиктиктер катарында көрүлчү. Бүгүн андай эмес, баары тебеленип калды. Тебеленип бүттү. Бул баягы токчулуктун адамда эки проблема бар дейт да. Биринчиси барчылыктын проблемасы, экинчиси жокчулуктун проблемасы дейт. Жокчулуктун кыйынчылыгына караганда барчылыктын кыйынчылыгы көбүрөөк экен. Константин Симонов мыкты аскер корреспонденти. Биз ачарчылыкты мыкты сапатыбыз менен жеңдик дейт. Токчулукту кандай жеңебиз көзүм жетпейт дейт. 45-жылы жазган. Ошол сыяктуу кечээ бир үй бүлөдө эки балага бир чокой, 3 балага бир пальто болуп турган кезинде адамгерчилигибиз өтө бийик эле. Адамды адам сыйлайт эле. Айылда бир киши көз жумду десе, бүтүн айылдын кайгысы болчу эле. Азыр бирөө көз жумуптур десе, деп коет. Бирөөнүн баласы аскерден келиптир десе, бүтүн айыл топурап барып, кучакташып, амандашып, учурашып, кол кармашып келчү эле. Азыр бир тууганын баласы аскерге кетти, бир тууганын баласы аскерден келди, эч ким менен эч кимдин иши жок. Мындайча айтканда, эгоизм, өзүмчүлдүк, жеке менчилдик коомду талкалап бүттү.